Мен оорумду медицина аныктай албай, эч кандай ооруду таба албай, ушул жерге келип, ушул жерден Урматай менин оорумду өпкөмдө суу бар деп, плевра деп тапкан. Ушул жерден лечение алып, ушул күнгө чейин мына жакшы болдум. Мен чексиз ыраазымын ушул Шайлообек Өркүнбаевдин ушул клиникасыга, ушул кишиге ден соолук каалайм. Элим үчүн эч качан оорубайт, ден соолугу болуп, элимди дарылай берсе деген дайым дуба кылам ушул кишиге. Ушул жерде иштеген Урматайга, ушул жерде иштеген молдолорго чоң ыраазычылыгымды билдирем. Эч кандай эмеси жок, аябай жакшы иштешет булар. Алладан коркуп, Алладан бизге шыпа болсун деп үмүт кылып, бизди дарылайт. Эң жакшы клиника.